2023 жылдын 9 ай ичинде Баткен облусунун социалдык экономикалык өнүгүүсүндө былтыркы жылга салыштырмалуу урунттуу өсүүлөр байкалып, кээ бир тармактарда стабилдүүлүк сакталды. Мындай маалымат облустук коллегияда маалым болду. Ошондой эле аймактын күз-кыш мезгилине карата даярдыгы да айтылып, аткарылган иштердин жыйынтыгы көрсөтүлдү. Темага кенен Кундуз Жорубекова токтолот. Баткен облусунун 2023 жылдын 9 айынын ичинде социалдык экономикалык өнүгүүсү жана социалдык экономикалык өнүгүү программасынын аткарылышы жыйынтыкталды. Аталган жыйындын жүрүшүндө айтылган маалыматка ылайык, бардык тармактарда өсүү темпи байкалган. Облустун аймагындагы негизги өнөр жай ишканалардын ичинен 56 ишкана 2022 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу өсүүнү камсыз кылуу менен облустун өнөр жай тармагын өнүктүрүүгө өз салымдарын кошкон. 500 миллион боюнча өнүктүрүү программасын ишке ашыруу боюнча сиздер сунуштарды конкреттүү түрдө күтөбүз. Баткен облусунун аймагында 2023 жылдын 9 ай ичинде жалпылап айтканда макроэкономикалык көрсөткүчтөрдүн деңгээли пландан ашыкча аткарылды деп айтсак болот. Жалпы эле өнөр жай көлөмүнүн индекси физикалык көлөмү 124% аткарылган болсо, рынок тейлөөлөрүнүн көлөмү 106%, чекене соода жүгүртүүнүн көлөмү 107%, капиталдык салымдар 103% ондон 103%, жана кызмат көрсөтүү 102.3% аткарылды. Жалпысынан айтканда ошо облустун аймагында салык топтоонун көлөмү мамлекеттик бюджетке жеткирилген план тапшырма район шаарлар аймагында пландан тышкары аткарылды. Жыйындын жүрүшүндө район акимдери, шаар мэрлери жана тиешелүү жетекчилер аймактарда аткарылган иштер боюнча маалымат беришти. Ошондой эле жергиликтүү салыктардын жыйымы, билим берүү, саламаттык сактоо тармактарындагы көрсөткүчтөр жана башка маселелер каралды. Ал эми жумушсуздар боюнча айта турган болсок, бул жерде жалпы жумушсуздардын саны официалдуу катталган 14093 болсо, алардын ичинен биз официалдуу жумушсуздарга улай эле жумуш менен камсыз кылууда жалпы 2843 жаңы жумуш орундары түзүлдү. Бирок бул жерде белгилей кетүүчү нерсе, жалпы жумушсуздар менен алганда Баткен району жумуш менен жумуш орун түзүүдө 11.4% гана иш аракет аткарган. Кадамжай району 6.3, Лейлек району 9.6, Баткен шаары 22.7. Бул жерде эң негизги жакшы көрсөткүчтү Кызылкай шаары берүүдө. Жалпы жумуш орундары 612 түзүп 155.7% жумушсуздарды жумуш орун түзүүдө ушунча пайызды көрсөттү. Ал эми Лейлек районунда 44.1 түзүп жалпы облус боюнча жумуш орун түзүүдө пландан тышкары жумушсуздар менен салыштырып көргөндө 15.6% гана жумуш орун түзүлдү дегенди билдирет. Коллегиянын жыйынтыгы менен президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Тимур Мадияров 2023 жылдын аягына негизги милдеттер катары Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан кабыл алынган жарлыктарга ылайык тийиштүү иш-чараларды кабыл алуу менен аларды иш жүзүнө ашырууну колго алуу, күз-кыш мезгилине карата даярдык иштерин такай көзөмөлдөө жана башка социалдык экономикалык багыттагы тапшырмаларды берди. Кундуз Жоробекова, Жыргал Абдижалил уулу, жаңылыктар.